Бисмиллахи рахмани рахим. Урматтуу кыргызстандыктар, баарыңыздарга Курман айт майрамы куттуу болсун! Курман айт майрамы мусулмандар үчүн өтө зор мааниге ээ болгон майрам. Бул майрамда биз абдан кубанычтуу, шаңдуу кылып өткөрүшүбүз керек. Ким курмандык чалган болсо, курмандыктын сообу өтө улуу сооп. Ошол койдун мууздаган кезде анын каны жерге тамчылап жете электе эле ал адамдын күнөөсү кечирилип бүткөн болот. Кудай Таалам курмандык чалгандардын баардыгын курмандыгын кабыл кылган болсун. Ички иштер органдарынын кызматкерлери коомдук тартипти жана жол кыймылынын коопсуздугун камсыз кылышат. Урматтуу айдоочулар, автоунааңыздарды белгиленген гана тартипте токтотуп, жарандарга тоскоолдук жаратпаңыздар. Курман айт майрамыңыздар менен куттуктайбыз, айтыңыздар маарек болсун!